Арбаңыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр. Эфирде 5-дебеші. Аны мен Керим Айдаров алып барам. Біз бүгін адаттағыдай эле шайлоо жөнүндө кеп кылабыз. Темабыз шайлоонун шайтан оюндары деп алдык. Дегенде мен конокторум менен тааныштырайын. Менин оң жагымда Алтынбек Сулайманов, Жогорку Кеңештин депутаты, Бирбол партиясынын лидери. Сейтек Качкынбай, Кыргызстан либерал-демократиялык партиясынын лидери, жаңы түзүлдү. Айнура Усупбекова, Жарандык платформа коомдук бирикмесинин жетекчиси. Жомарт Жолдошов, юрист. Куш келипсиздер, урматтуу коноктор. Биз бүгүн учурда менимче шайлоо бүткөнгө чейин бул шайлоо темасы жабылбайт болуш керек, талкуу болуп атат. Анан шайлоодо баары бир бул мыйзамда жыртык тештер көп экенин кече да көрдүк да. Жергиликтүү шайлоодо деп атабыз. Жанагы убактылуу каттоо маселеси да бир топ кече сөзгө арызды да. Ошондон кыскача баштабайлы, ушудан баштайлы. Андан кийин ар жагына кирип кетелик. Алтынбек мырза. Эмнеге мыйзамдын жыртык тешиги көп? Биз аябай урнасынан бери алып келип, укмуштай кылып коюп, укмуштай шайлоо өткөрөбүз деп атабыз. Болбой эле бир тияк биягынан эле жырылып кетип атат да. Андан кийин шайлоонун шайтан оюндары күчөп кетип атат да. Эми бул шайлоонун алдынан азыр сиз айтып аткандай жергиликтүү шаарларга бүгүнкү күндө шайлоого даярдык болуп атат. Бул жерде жана прописканы жылдыруу аны эч кандай мыйзам менен токтото албайт экенбиз. Биз кечээ талкуу болгон мыйзамга анын ичинде көчүп аткандар болушу мүмкүн, башкасы болушу мүмкүн, бирок ошол эле мезгилде ташуу бүгүн аябай катуу күч алды. Мыйзам эмнеге болбойт? Азыр бул маселе кечээ эле көтөрүлдү. Ага чейин мындай болот деп биз деле эч ким күткөн эмес да. Жана эртеңки шайлоодо азыр эми чоң шайлоодо азыр форма 2-ни ойлонуш керек болуп атат. Ооба. Ага жетишсек болот. Азыр биз бул мыйзамды кандай кылып токтотуп, буга жетишпей жаткан шайлоо мындан бир айдан кийин шайлоо. Чоң шайлоого немесек болобу? Жетишсек. Чоң шайлоого жетишсе болот. Жана форма 2 деген дагы бир мындай бале деп койсок болот. Ал дагы ушундай эки жакка көчүүнүн чоң эмеси бар. Аны азыр ойлонуп атабыз, депутаттар. Ошол боюнча маселе көтөрсөк болот. Ал эми бул бүгүнкү болуп аткан иш буга эч ким күнөөлүү эмес. Буга партиялардын баардыгы өздөрү күнөөлүү. Эгерде бу жерде шаардын тургундарынын укугун тебелөө болуп атат. Шаардыктарды силер отуп тура бергиле, биз айылдан алып келип шайлатып, өзүбүз мэрди шайлап алабыз деген. Саясатчылардын кылган кылыгы. Бул партиялардын, саясатчылардын ошого бир ачылып калган лазейканы пайдалануу. Муну ким канчалык пайдаланып атат, эми буну эртеге шайлоодо көрсөтөт итөгү. Аны баштагандар бүгүн эми берип атышат. Өздөрү баштап бүгүн азыр мен интернеттен окуп калдым. Биз ага каршыбыз, биз андайбыз деп өздөрүн таза көрсөтүп. Ким алар? 2-3 партия башташкан. Атасын айта аласызбы? Азыр эмеден окуп калдым. Мекеним Кыргызстанбы? Мекеним Кыргызстанбы? Мекеним Тумабы, кайсыл жаңы чыккан партия азыр? Мекеним Кыргызстан шопурдук эле. Мекеним Кыргызстандын билдирүүсүн окуп калдым. Бүгүн биз булга каршыбыз, шаардыктар өздөрү шайлаш керек деген таризде билдирүү жасаптыр. Негизинен сөзгө келип, аларга дагы булар деп айтыш кыйын, бирок ошолор көбүрөөк Ош шаарында, Токмок шаарында көбүрөөк ташып келишти деген сөз бар. Ошондой болуп атат. Бирок бул жакшы эмес көрүнүш. Бул шайлоонун сиз айткандай атын дагы өтө эме коюпсуз, шайтан оюндары деп. Ошо шайтан оюндарынын бири да бул. Сейтек мырза, мына эми мыйзамды азыр Алтынбек мырза айтты, жетишпей калып атабыз дейт. Бирок мыйзамды токуса болот болуш керек деп ойлойм да. Балким шайлоого калганда убактылуу ушул каттоого турушту бир 3 ай, 4 ай калганда же 2 ай калганда токтото тура алат атасынан көрө. Шайлоо бүткөндөн каалаганча бара бергиле дегенде мыйзам кылса болобу, болбойбу? Эми бул жерде эки момент бар да. Биринчи моменти Алтынбек мырза айтып кеткендей, мыйзам менен биз чектей албайбыз да. Адамдардын эркин басып жүрүү укугун, бул либерал демократиянын негизги принциби негизи. Адамдар каалаган жерине барып жашаса болот, каалаган жерине барып эс алса болот, каалаган жерине барып каалаган нерсесин ичип, каалаган нерсесин жасап, каалаганча уктап. Жок, бул жерде шайлоо жөнүндө болот. Азыр туруп туруңуз эми.
Ошол принципке ылайык адам каалаган райондон каалаган жерге көчүп барып 1 секундтун ичинде катталганга мүмкүнчүлүгү бар, укугу бар. Бирок экинчи маселеси болуп атат, сиз айткандай. Эмне үчүн бул шайлоонун алдында эле мынандай оорудай болуп кетип атат, бул саясий феноменди жаңы жаратып атат да булчу. Бул деген нерсе тетрисинен эми адам баласы эволюция болуп турат да. Биз ар нерсеге каршы бир иммунитет пайда болот, же болбосо ошону жеңип кеткенге бир тешиктерди издейбиз. Биз адам баласы деле бир мындайча айтканда бир жаныбар сыяктуубуз да, ошо эле келелер сыяктуу мындай иммунитет издейбиз. Ошонун бири бул ошо шайлоодон жеңип кетүүнүн жолун биз азыр ушул жерден өзүбүзгө колдонуп атабыз. Мындайча айтканда азыр айтылып атат Ошко мына 1,5 айдын ичинде 36 миң киши катталып кетти деп атат. Эми бул деген нерсе Ошто азыр 141 миң мурдагы шайлоодо 2016-жылы шайлоочу катталган болсо, эми бул азыр 180 миң болуп калыш керек да, булчу. Азыр эми мына цифровизация доору болуп атат. Буну биз оңой эле билсек болот да. Кайсы райондордон массалык түрдө көчүп келип атат. Оштун тегеректеринен биз мисалы ГРСке эле расмий депутаттар запрос кылса, оюмча кайсы райондордон азайып, кайсы райондордо массалык түрдө кайсы үйгө катталганында биз мисалы азыр цифровизация болуп калды, билип алабыз да. Бул жерде экинчи аспекти бул шаарлыктардын укугу тепселип атат. Шаарлыктар бул жерде илгертен бери жашап, бул жердин проблемасын билет, өздөрүнүн укуктарын, өздөрүнүн мэрин тандаганга мындай мүмкүнчүлүгү болуш керек да. Бирок бул учурда биз баягы эркиндикке эле таянып туруп, 6 айдын ичинде эмес, 2 айдын ичинде келип туруп эле каалаган адамдар келип туруп, сырттан эле айылдыктар шаардын депутаттарын тандап туруп эле шайлап бүткөндөн кийин 1 жуманын ичинде анын баары кайра өзүнүн айылына кетип калат. Шаарлыктардын укугу эмне болот андачы? Ошон үчүн бул суроо турат. Ошон үчүн бул жерде биз мыйзам түрүндө буну жөнгө салсак болот да. 3 айбы, 6 айбы, мынандайча айтканда туруктуу жашоо принциби да болуш керек да. Мисалы, сиз шаарга көчүп келип эле 1 жумадан кийин эле шайлоого катыша калсаңыз, сиз өзүңүздү шаардыкмын деп эсептей аласызбы? Бул да маселе бар да. Жок дегенде жарым жыл жашап, мындай шаардык туруктуулук деген принципти киргизип, ошонун негизинде биз мыйзамды өзгөртсөк. Ушул маселеге мыйзам токуп койсок, адамдын укуктарын кыркып коет экенбиз, либералдуу, демократиялуу саясат жүрбөй калат экен деген көз караш болсо болот атпайбы? Кандай дейсиз? Сөзсүз биз укук коргоочу болгондон кийин биз ушундай демилгени кече угуп алып бай болгулар токтогула, мындай болбойт, артык кылам деп анан орто жолдо тыртык кылып салбагыла деп биз дагы өзүбүздүн эксперттүү эмебизди, демилгебизди дагы буларга сунуш кылдык депутаттарга. Мисалы үчүн азыркы келе жаткан жергиликтүү кеңештин шайлоо бул негизи парламентке даярдоо мындай маселе деп чечсек болот да. Анткени разминка. Азыркы депутаттар ордуна ээ болуп алып калгандан кийин баягы бүт ыкмаларды ушулар көбүнчө аракет кылат да, мындай деп айтсак болот. Бирок ошол эле убакта мисалы үчүн азыр миграционный процесс бизде аябай катуу. Демилгечилер мыйзамды түзгөндө алар биздин жарандарыбыздын укуктарына шек келтирбей, мүмкүнчүлүк берип деп ошондой мыйзам жазат, туурабы? Булар эч качан ойлобойт. Булар мындай ловушка, партияларга ушундай ловушка кылыш керек. Анан кийин муну жок кылыш керек. Ошол демилге чыккандан кийин сиз айткандай, Алтынбек мырза, партиялар ишке кирет. Ушундай ловушка бар экен. Анын ордуна азыр биз мынтебиз. Анан тигинтебиз деп ошол шайлоочуларды аябай мындай алардын кандай знаниясы, билими жок болгон үчүн ошолордун эмелери менен колдонуп бүт ыкмаларды ушул партиялар жасайт. Сразу айтып коеюн, анткени бул жакта мамлекет азыр цифровизация деген системаны киргизип атпайбы? Ар бир тараптан ошол ловушкаларды коюлса, партиялар эми институт болбогондон кийин негизи булар просто как проект болуп атпайбы? Азыр проект жаралып, анан кийин эң жеңил жолду тандап атат да, добуш сатып алуу башталып атат. Мындайча айтканда, бул добуш сатып алуунун бир жолу. Бир жолу, анан кийин оңой жоңол, оңой. Жеңичинен сүйлөшүп алып, туура, анан кийин ошентип атып бүт ушундай ыкмаларды жасап,
анан кийин тымпыйып отурушат, анан же парламентте дагы бир демилгелерди чыгарат, шайлоочулардын мүмкүнчүлүгүн чектөө түрүндө ушундай дагы мыйзамдар болот. Бар беленин баарын ошо партиялар чыгарып атат. Элди бузгандагы партиялар, акча бергендерде партиялар жанагы убактылык каттоо кылып, айылдан шаарга келип көчүрүп, эртеси бүткөндөн бар эми кете берели дегендер дагы партиялар, туурабы? Ушуга бул мыйзамдын жыртыгы да. Ушуну бүтөбөйлү, бүтүсө болобу деп атам мен. Бул жыртыкта эмес, бул негизи мисалы үчүн азыркы убакта тизмени ким тизет? ГРС бул өзүнүн жеке жарандардын эмеси, базасы бар. Аны алып борбор шайлоо комиссияны убакты сааты келгенде бүт списокты жүктөп алардын эмесине кирет да, тактоо процессине кирет. Ошого чейин ГРС мисалы үчүн мына келип мен прописканы алмаштырган, кайсы укугу бар мени койбогондой? Сөзсүз коюш керек. Анткени мисалы үчүн келип Сейтек мени үйүңө прописка кылчы, айылдан келдим элем, иштейм десе, анан кийин ГРСтин мүчөсү же оператору кандай укугу бар мага чек койгонго? Ал биринчиден. Экинчи, мейли койду. Мен бир айдан кийин ошол шайлоого барып катышайын дейм. Ошондо борбор шайлоо комиссия карап туруп, тизме бизге карайбы, карабайбы? Мисалы үчүн мыйзам боюнча азыр чек жок. Прописка болсо, мисалы үчүн сразу ошол прописка, баягы жаңы паспорттар бар го, ошолордо чипке прописка алмашылып калса, мен катышканга укугум бар. А эгерде эски паспорт бар, ошондой мурунку адрес турса, анда укугум жок. Азыркы мыйзам боюнча. Сиздин оюңуздан кийинчи ГРС бардык шайлоочуларды керек болсо Кыргызстандын бардык адамдарын билет, туурабы? Санариптик тизмеде турат. Айтыш керек да, маселе, мына шаардын тургундары мынанча. Эми жылына мисалга мынанча киши бир моментте кирбейт да, бул шайлоонун алдында кирип атпайбы? Демек шайлоонун алдында ушуну токтото туруунун бир формасында мыйзам жаратып койсо жакшы болмок деген эле ойду айттым. Жанар Акаев да ошого окшогон 6 ай башта токтотпойбуйлу деген ойду айтты. Сиз ага каршы чыгып атасыз, Жок, биз каршы чыккан жокпуз, тетирисинен айтып атабыз. Биз ошол учурда айтып атабыз, баягы туруктуу жашоо принциби дегенди киргизели деп атабыз. Туруктуу жашоо принциби дегенде бул жок дегенде 6 айдан көбүрөөк болсун деп атабыз да. Эми анда деле оюмча бир 7 ай мурун, 8 ай мурун киргизип коюшу мүмкүн болот. Бирок ошентсе дагы бир минималдык биз дагы ошол кеп убакытта эмес, кеп ошол социалдык тармактын ошол жергиликтүү жаран мүчөсү кандай ошол местный эмеге салым кошот. Налог төлөйбү, мусорга төлөйбү, ушундай нерселер менен тизгинин тартса болот. Туура, жок, ошону аныктап кийин ошол инициатива киргизсеңер, бирок чектөө иретинде эмес, а наоборот, мүмкүнчүлүк түрдө берсеңер, анда мен оюмча шайлоочулар азуулантып, мен айтып кетем. Демократия эмне? Демократия адам менин укугум, бул кишинин укугу башталган жерден менин укугум бүтөт да. Бүтөт да. Ушул шаардыктардын биз азыр келгендердин укугун токтотпошубуз керекпиз, биз аларга мүмкүнчүлүк бериш керекпиз деген менен алар шаардыктардын укугун дебелеп атпайбы? Дебелеп атат. Бул жерде эгер при желании президенттин жарлыгы чыкты да 11-февралда чыкты. Ошол күндөн баштап СИК мындай чечим чыгарып койсо болот. СИК эми шайлоону өткөзөт да. СИКтин укугу бар. Алар жыйылышып туруп эле президенттин жарлыгы чыккан күндөн баштап катталгандар каттала берсин, шайлоого укугу жок деп чыгарып койсо болот да. Мен ушундай түшүнүгүм бар. Чыгарып койсо болот. Эгер мындай калоо болсо мындай буга мындай кичине эме керек. Бирок эме кызыктар тараптар көбүрөөк болуп атышы мүмкүн, ага барышпайт да. Ошон үчүн жанагы мыйзам азыр кабыл алсак, анын процедурасы шайлоодон кийинкиге өтүп кетет экен деп шылтоо менен анын ушундай чозулуп кетиши мүмкүн. Кызыктар тарап, маселен, Сейтек мырзанын партиясы кызыкпайт. Сиздин партияңыз кызыгабы? Меники да кызыкпайт. Мен дагы азыр мен катышам да башка бийликтин партиялары кызыгабы? Кызыгат деген бул вообще биздин оюбуз болбош керек. Бул укук коргоо органдардын жана тиешелүү мамлекеттик кызмат
эмеси. Бизде кол иресин тартат деген саясат Жок, күчөп эми түшүнүктүү. батпайбы? Бирок ошол эле убакта мына өз мындай цепочка болуш керек да. Причинно-следственная связь. Мына Жомарт юристтер, мырзага берели, юрист мен керек. оюмча юрист тактап берет, бирок мен айтып кетер элем, Жомарт кечирип коесуз. Бул жакта мындай болуп атат да, эң негизги мындай укук берилет шайлоочуларга. Ошол укукту тебелебеш керек. Эгерде демилге жасасаңар, мисалы үчүн, ошол укукту укрепить эткенге демилге жасаш керек. А мындай четке кагып демилгелер, анда мен оюмча бул шек келтирет шайлоочуларга. Жомарт мырза. Мага эми бир аз тыңшап абдан оор келип атат, абдан сокку уруп атат. Мен негизи эле жан дүйнөмөчү, себеби мен эки өңүттөн карайт элем да бул маселенчи. Бириси саясий өңүттө, экинчиси бул мыйзамдын укук коргоочу юрист катары өңүттө да. Анан оор келген себеби эмнеде? Мен акыркы убакта өзүмдүн кесибим юрист болгондуктан, жалпы эле жашоом ушуга арналгандыктан ушул мыйзамдар инструмент катары колдонуп калганында да. Мыйзамдар азыр эле мисалы биз сунуштар келип атканда, мисалы саясий бир иш-чара алдыда турат, бир эмес эки иш-чара, ошол саясий эки иш-чарага карата мыйзамдар дагы курал катары колдонууда да. Бул эми саясатта эле эмес, бул ошол эле крим чөйрөдө, бизнесте, динде, бардык жерде мыйзам катары колдонуп калды. Бул биз үчүн юрист катары абдан бир оор сокку. Себеби бизде мыйзамдын үстөмдүгү турбай эле мыйзамды бир курал катары керек маалда нар бура калып, керек маалда жабай калып, ача калып турган бул абдан эле терс көрүнүш деп ойлойм да. Ал эми бул маселени чечүү боюнча саясий өңүттөн караганда бизде саясаттын өзүнүн саясий атаңдашуунун, саясаттын өзүнүн бир маданиятын калыптандырганга аракет кылыш керек деп ойлойм да. Саясий атаңдашууда эптеп эле баягында бир нерсени айтуу эмес, бир альтернативдүү жолду көрсөтүү же башка жол менен келе турган болсо, анда мыйзам боюнча азыр мыйзамды деле талкуулабай, бир аз саясаттын жолу боюнча талкуулаганга мүмкүнчүлүк болмок да. Бизде канча 30 жыл өттү эгемендик алгандан бери. Биз саясий маданияттыкка келе албай атабыз да. 30 жыл өттү, 30га чыкты бала. Ошол жыл төрөлгөн. Биз саясий маданиятка келе албай койдук. Качан болсун өзүбүздүн баягы очобузга күл тартып эле баштап атабыз да. Эми азыр сөздү улап кетейин, азыр Жомарт мырза айткан негизи биз мыйзамдарды инструмент катары колдонуп атабыз деп атпайбы? Бул макулмун да. Бул деген нерсе бул учурда дайыма административдик ресурсу бар кишилер жана эбегейсиз финансылык ресурстары бар кишилерге бул дайым инструмент катары колдонуп кеткенге артыкчылыгы бар да бул жердечи. Ошон үчүн биз азыр так колубузда мынандай дата же бир далил болбогон үчүн биз бул партия деп азыр айта албайбыз. Бирок биз ошол дүйнө жүзүндө калыпталып калган илимдеги эрежелерге таянып көрсөк, бул демек бийликке ыктаган партиялар ушундай кылып атат окшойт деп биз болжомолдогонго мындай аргасыз болуп атабыз да. Акчасы көп партиялар, Бирок кайсы партия экенин биз билбейбиз. Себеби дегенде мисалы азыр курал катары колдонгонго, мыйзамды өзгөртүп кыймылдатканга, инструмент катары колдонгонго кимде мүмкүнчүлүк бар? Жогорку кеңеште мүмкүнчүлүк бар. Демек, жогорку кеңеште отурган саясий партиялардын түздөн-түз кызыкчылыгы бар. Анын арасында отурган мисалы кимдер чечип атат, кандай чечип атат, ошолордун түздөн-түз кызыкчылыгы бар. Ошонун аркасынан келип чыккан. Бул ошондо баягы партиялар келип депутат болуп келгенде деле бирден бир максаттарынын бири ошол мыйзамдын өзүн колдонуу, курал катары колдонуу, жеке кызыкчылык, бизнес баягы айтып аткан, же башка кримтөөлдөрдү үстүнөн коргоо иретинде, же болбосо бир диний дагы бир жакка да колдонула баштады азырчы, абдан активдүү түрдө. Саясатта деги эле колдонуп атат. Кийинкисине чыгып. Бул эми айтканда менин оюмча ошол жогорку кеңештин эле колдонуучу инструменти, ал жерден кийинки өздөрүнө орунду сактоо үчүн, колдонуу үчүн. Биз Кыргызстандын келечегин ойлогон, демократиялуу, либералдуу көз караштагы мамлекет кура турган болсок, мына ошол мыйзамдар бул жыртыгы көрүндү да. Биз жапатырмак чуркап барып туруп бүтөшүбүз керек Алтынбек мырза, туурабы? Бул деген көрүнүп турган нерсе. Анан эми болбойт экен атасыңар, жөн кой алчы деп койсок, бул кайра эле ошол окат кете берет. Мындайда Жомарт мырза туура айтып атат да.
биздин Минюста нормативный акты деп коет, бүт мыйзамдар, эрежелер 100 миңден ашык, 102 миң. Бул Конституциядан баштап президенттин жарлыктары, жогорку кеңештин мыйзамдар, жалпы мыйзам 4 миңден ашык мыйзам бар, 10 миңден ашык жогорку кеңештин токтомдору, 20 миңден ашык правительствонун токтомдору, баары чогулуп келип 100 миңден 102 миң экен. Бул 102 миң эреже, бул аябай көп да. Ушул жерде анан түрдүү лазейкалар бар. Кайсыл жагына бурса, ошол кайсыл бул жака бурса камаласың, бул жака бурсаң акталасың деген ушундай маселе. Биз үстөкө босток мыйзамдарды мына 30 жылдан бери кабыл алып келатабыз да. Депутаттар эмеге алыш керек, моюнга алыш керекпиз. Эптеп эле үтүр точкасы менен же бир сөздү өзгөртүү менен мыйзамдарды кабыл алынып келатат. Ал бир сөз бир чоң нерсеге зыян да тийип калышы мүмкүн. Бир сөз менен ошентип бири-бирин кайталамай, бири-бирине каршы келмей мыйзамдар. Менин оюмча жаңы парламентке жаңы күчтөр келип, жаңы көз караштагылар ошо полный биздин болгон мыйзамдарды инвентаризация кылышыбыз керек. Аябай кыскартышыбыз керек, аябай ушундай мыйзам четко мындай талкабация этиш керек, кынтыксыз аткарылыш керек. Биз ошол эмеге заманга жеткенибизде ушундай бизде эмелер бар. Бирок тилекке каршы ага жеткенге бизде азыр Союздун инерциясы менен, СССРдин инерциясы менен ошону келеткан мыйзамдар бар бүгүн. Ошо менен келатабыз. Жаңы күчтөрдү алып келели деп эле аракеттенип атабыз, бирок сиздер бербей атпайсыздар, парламентке кайра биз келе берели деп атпайсыздар. Алтынбек мырза менен кичине мындай кайшы пикир макул эмесмин. Анткени мыйзам бул аткаруучу инструмент деп коелу да. А кабыл алуучу инструмент бул саясий күчтөр. Саясий күчтөр бири-бири менен атаандашуу системада болгондо, ошондо гана мыйзам иштей баштайт. Анткени бул жакта биздин партиялар, партия деген эмне? Партия деген кээ бирки жерде проект. Бирөөнүн проекти, бирөөнүн идеясы, команда деген жок. Команда деген 1-2 партия. Алар деле азыр кыйналып атышат деп коелу. Оппозиция жок. Оппозиция жок. Бири-бирине оппозиция жок. Бири-бирине аңдыган, атаандашкан, анан ошол демилгелерди алып чыгып, бири-бирин аңдыган партиялар жок болуп атат да. И ошол мыйзамга просто шылтоо, мындай жөн эле мыйзам иштебейт, тиги иштебейт деп койсо, ошол мыйзам чыдай берет деп коелу. Бирок качан гана партиялар Не кылыш керек анда? Мына бири-бириңерге атаандашуу, сен бийлик, керекпи, бирин критикалап. Жок, ушинтип келатабыз 30 жылдан бери критикалаган, жакшы кыйкырган сылаң короздордун заманы болуп атат. Аны менен болбой атпайбы? Бири-бириңерди критикалаган биз шайлоочулар көрбөйбүз. Бири-бириңерди жөн эле силер бийлик деп коесуңар. А силер бийлик эмес, ким болосуңар? Бири-бириңерге силер бийликтин партиясы деп коесуңар. Бийликте ким? Коалиция большинства и коалиция меньшинства. Вы же понимаете? Это вот друг с другом вы должны конкурировать деп коюш керек да. А силер шайлоочуларга мисалы үчүн вообще түшүнүксүз. Коалиция большинствада турат, демилгесин карасаң, наоборот, ошол баягы силердин обещанияңарды карасаңар, мисалы үчүн, ошол карма каршы демилгелин жасайсыңар. Пока вот этот вот общий принцип политического подхода не будет, мыйзам жазыла берет. Эртең мына мисалы үчүн жаш саясатчылар келсе, ойлоп чыгат. Чтобы нарушений не было, буларга чек коюш керек деп. Мисалы үчүн, да? Хорошо, ушул проблеманы чечет дагы, жарым электорат буларга ишенбей калат. Биздин укуктарды тебелеп кетишиптир деп. Ошондуктан сиздин оюңузда мыйзам көбөйө бериш керекпи? Жок, кеп мыйзамда эмес. Мыйзамдын сапаты болуш керек. Ал биринчи. Канчалык эреженин көп болгону ошончолук өсүүгө тоскоол болот. Эреже көп болсо, мыйзам эреже бир эреже болуш керек. Мисалы үчүн Европада, жок, Европада мисалы үчүн
чек деле коюлбайт. Анын деле мыйзам эмеси жок. Адамдын, шайлоочулардын деңгээли өтө бийик, өтө маанилүү болгондон кийин, анан партиялар ишеничтүү болгондон кийин ошондо мыйзамдын деле кереги жок болуп калат. Кээ бирки мамлекетте шайлоочулардын тизмеси жок. Жөн эле накануне келип эле заявление берип коет, мен шайлайт элем деп. Ошол деңгээлге жетиш үчүн биз шайлаган партиялардын деңгээли өтө бийик болуш керек. А биз болсо мына кече жаңы партия болду, мисалы үчүн уже сөз болуп атат. Тигил Раим Матраимовдун фондусунан каржылайт экен деп. Буларды? Мисалы үчүн да, ошол бул партия болсо, например, шайлоочуларга белгисиз болуп атат. Кайсы акчадан бул жаш жигиттер барып алып ушундай чоң заңырап чыгат. Да. Ошон үчүн мына политикалык партия боюнча мыйзам демилге болуп атат да. Ошону кабыл алып, мисалы үчүн мыйзамга такалсак да, кабыл алып партиялар качан ачык өзүнүн бюджет фондуларын көрсөтүп, каяктан келатат, кандай мындай расход болуп атат, ошолордун баарын көрсөтүп, анан кийин ишмердүүлүгүн жасаса, ошондо шайлоочулардын даже добушун сатып алууга эч кажет болбойт. Мен кошумча алып койсом, мен негизи Алтынбек мырзага дагы, Жекеме дагы кошулам эки ишке тең. Ошо мен айтып кеткендей эле эки өңүттөгү нерсе да. Себеби укуктук жактан караганда укуктук үстөмдүк бул өтө маанилүү нерсе дагы. Анан көптүн мыйзамдын көптүгү болгону биз ал жөнүндө көп айтып келебиз юристтер. Себеби биздин өзүбүздүн тажрыйбабызда биз ашып кетсе бир 20-30га жетпеген эле мыйзам менен иштейбиз, а калганы өтө эле көп да. Буну сөзсүз түрдө инвентаризация кылып, иреттөө, укуктук үстөмдүктү орнотуу бул өтө маанилүү нерсе. Ошол эле убакта саясий өңүттө караганда Жекемдин айтканы абдан туура. Себеби саясий атаандаштык болмоюнча, саясий атаандаштыктын маданияты болмоюнча колдонула берет экен да, инструмент катарычы, бир курал катары колдонула берет экен да. Анан тактоо иретинде КЛДП партиясы бул жаңы партия эмес, бул негизи 2011-жылдан бери келаткан партия да. Бул азыр эле чыгып эле. Жок, мен мүчө эмесмин, бирок мен бул кишилерди билем, себеби башынан эле айтып, иштеп келаткан, бир 10 жылга жакындап калган тажрыйбасы бар партия. Бул баягы кече-өңкү чыккан эмес да. Анан мен ойлоп атканым бул либерал демократиялык партиясы мурдагы баягы ачыкка чыкпай атканда, азыр эми ачыкка чыкты да, күпүлдө иштеп кеткенинде биз ойлоп атасың көрүп, мунун артында бирөө бар, акчасы бар деген эле ой айтылып атат. Шайлоочулар просто ойлонуп атат. Жок, кеп анда эмес. Просто түшүнүк бар да. Акчасыз эч ким келе албайт. Анда 200 түшүнүк деле негизи мен ойлойм, туура түшүнүк. Партиялар эмне үчүн анда өздөрүн туура каражат, сөзсүз каражат болуш керек. Кеп анда эмес, каражат болуш керек, бирок ошол каражат ачык болуш керек да. А эгерде мисалы үчүн булар либералдар, булар ачык, өзү ачыкпыз, биз баа эркин болушубуз керек деп элге үйрөтүп атышат. Туура, ошон үчүн негизи мындай партийный мектеп мурун ушундай болчу эле го. Андай формат кереги жок. Бирок партиялар өзүнө, мисалы үчүн атаандашы эки партия мына отурат, экөө бири-биринен ашып жарышып ачыктылыкты көрсөтсө, ошондо ишеним болот. А мисалы үчүн эртең келип алып мага жок, негизи ачык жөнүндө кылалчы. А мисалы үчүн мен айылда турам, пенсия алам, мисалы үчүн 5000 сом. Анан бирөөсү келип мага 2000 сом берсе, дагы бирөөсү келип мага 2000 сом болсо, мага десе кайсы партиянын атыңар ким, курамыңар ким, мага баары бир экөөңөртөн келип акча бере бергиле деп, мисалы үчүн айылдык жергиликтер ушундай да. 20 000 деп жем таштап койду. 20 000 вообще сиз баягы Акаевдей болуп атпайсызбы? Жок, мисалы үчүн сиздин какшылыктаганыңызды биз дагы түшүндүк. Бирок бул түшүнгөндөр да бар. Түшүнгөндөр да бар. Мисалы үчүн сиз мындайча айткандай призыв жасадыңар. Добушту сатып алып кенен эле иштей бергиле деген. Ушундай болду да. Ачык чакыруу эмес, ачык айтуу болду менде. Жок, ошону түздөн-түз сиз депутат болгондон кийин түз айтышыңыз керек. Добуш сатып алуу бул преступление. Бул негизи бүт системаны каршы алат деп. Туура айттыңыз. Ошону жок кылышыңыз керек. Жок кылыш экөөбүздүн колубуздан келбегенин бүгүн турмуш көрсөтөт. А сиз анда эмне үчүн парламентте отурасыз, колуңуздан келбесе?
Бул негизи азыркы закон кабыл алынды. Эми карап турыңыз. Жок, мисалы үчүн добуш сатып алуу административдик ресурс. Жерге түшөлү. Жок, жерге түшөлү. Мындай кылайын. Башынан айтайын. Мындай мен четинен айтып берем, токтоп туруңуз. Жок, сиз эми менин сөзүмдү талашпаңыз. Кесип коюңуз, макул. Добуш сатып алуу административдик ресурстун мыйзамын кабыл алдыкпы? Кабыл алдыңыз. Биринчи демилгелердин арасында сиз деле барсыз. Ооба. Ошону колдонуп вазылдап иштебейсизби? Отуруп алып анан кийин бийлик ушинтип атат, тигинтип атат деп отурсаңар. Сиз депутат болуп, колуңуздан бийликтин өкүлү болуп, колуңузда канча инструмент бар? Ошону түздөн түз түзүп алып иштебейсизби? Булардын мүмкүнчүлүгү жок. Мисалы үчүн, булар парламенттен четте турушат. Булар жөн эле кырып калышы мүмкүн. А силердин контрольный функцияларыңар бар. Кана бүт бар МВДлерди түзүп алып, эмне кылдыңар? Кандай иш чара көрүп атасыңар? Борбор шайлоо комиссия, ГРС, ушулардын баарын контрольный функциялары менен иштесеңер болот. А негизи силер болсо бийлик деп силерди айтса болот, туурабы? Коалиция большинства. Жок, эми мен просто бүтүрүп коеюн, ошо мен көп сүйлөбөй коеюн. Анткени просто негизи парламент азыр элдин кыжырын келтирип атат. Чын айтайын. Негизи жаңы демилге ошон үчүн аябай мындай элге жагы баягы как свежий глоток воздуха болуп атпайбы? Анткени үмүт. Ошон үчүн эски партиялар бүт өзүнүн ресурстарын ошол эмеге жөнөтөт. Азыркы убакытта добуш сатып алуу мурун частный обвинения деле заявление жазыш керек эле. Мен добушумду сатып алды деп. Эми Кудай жалгап ушул частный публичный болуп калды. Эми МВД менен прокуратураны силер иштетпесеңер, баарыңар шайлоо процесске агитацияга кетип калып, жыргап ошол жакта агитация кылып жүрсөңөр, эч ким көзөмөл кылбайт. Ошондуктан мен оюмча ошого басым жасап, азыркы прописка системаны добуш сатып алууга тең кылып, анан кийин жопко тартыш керек болуп атат да. Выявить сейчас это не проблема цифровой системада. Проблема болгосондо чечилсе бат эле чечилет. Мындай айтпаймынбы? Мындай практика жашоодогу нерсени көрөлү. Партияларды регистрация кылыш үчүн мамлекет 5 миллион сом алып атабы? СИК алып атат. СМИнин бардыгы 5 каналы баш болуп, мамлекеттик 5 канал КТР эртең акча алабы? Партиялар рекламага бардыгы алышат. СМИ журналисттердин бардыгы акча алышабы? Алышат. Артисттердин бардыгы алышабы? Акча алышат. Уже көчөдө ырдай албайт алар. Уже меньше будет брать, да? 40 000 доллардан алышып келип атабы, алып келип атышат. Жана печатный ишканалар алышабы, алышат. ШИТтин ээлери алышабы, акча алышат. Ошол мезгилде бүт эме көтөрүлөт. Акча менен кетип атканы бул чындык да. Мыйзам турда. Эч ким аны жок дебейт. Бардыгы акча алсын. Амне эл бекер бергиле деп элди акча албагыла дейбиз. Экинчи жолу призыв кылып атасыз. Мыйзамсыз була? Мыйзамды сиздин түздөн түз эме кылып атасыз, бузуп атасыз. Эми эфирге чыгып алып анан кийин эми элдер акчасын алсын дагы, акча бергендерди шайлабай башканы шайласын. Сиз Акаевтай болуп атпайсызбы? Алтынбек мырза, мен сизди аябай сыйлайм, бирок экинчи ушундай айтпаңыз. Анткени сиздин демилгеңиз, сиздин призывыңыз. Сиздин айтканыңызды мен токтото аласызбы? Ушул азыр ушул олигархтардын ушул сатып алуулар токтото аласызбы? Сиздер үлгү болгондон кийин жок, биз токтото албайбыз. Ар ким ушундай салым кошсо, ошондо токтотот. Биринчи сиз депутат болуп, мен отличаться этип, бардыгы сатылбасын дегендерден отличаться этип, мен ушинтип салым бардыгын банкрот кылгыла деп атам мен. Жок, эми сиз жөн эле хайп жасайсыз. Хайп деген понятияны ал башка жерде айтат. Это вы получается такой хайп делаете. Юристтен сурайлы. Алтынбек мырза, естественно, сатып алам деген, сат деген ал мыйзамсыз. Мен болгон практикадагы мен элдин депутаты болгону, элдин болуп аткан турмуштагы болгон нерсени биз ошонун бүгүнкү күндө күч органдары, ошол парламенттин бүгүнкү бийликте отурган менин же баардыгыбыздын күчүбүз жетпей ошол болуп атканын айтып атам. Бүгүнкү күнгө мурунку 10-жылга чейин ошол Акаевдин мезгилиндегиден бүгүнкү жылыш бар, жок эмес. Избирательный участокто пачкалап сатып алынчу.
Ал болгон турмушта. Бүгүн избирательный участоктарда эч кандай сатып алуу жок. Ал сыртта, ал бир адам бир голос. Бул аз да болсо биздин мамлекетте кошуна өлкөлөргө караганда жылыш бар. Жана Кореян системасын алып келгениңерге. Ал жылыш бар. Бирок сатып алуу сыртка чыгып кетти. Сатып алуунун түрү көп. Бирөө барып, бирөө көчөнүн шагылын берип атат, шаарда подъездин красавит этип берип атат, үстүн крышасын жаап берип атат. Фондко акча төгүп эле напрямую фондун кечиресиз Алтынбек байке. Просто ошол фондун ачык эле фонддун ичинен төлөгүлө дагы жасагыла. Жасап атышат. Ар бир кандидаттар депутат болгусу келбей, депутаттыктын жыты жогунда эле улак өткөзүп атышат, волейбол өткөзүп атышат, айылына бир жумуштарды жасап берип, муктаждардын маселесин чечип берип атат. Ушинтип туруп түрдүү жолдор менен иш болуп атат. Аны мыйзам менен чектей албайсыз. Ал бүгүн кандидат эмес. Бүгүн кандидат эмес. Ал бир айылда жүргөн бир ишкер, бир жактан келе. Анын ал благотворительный фондун ачып алып деле иш кыла бериши мүмкүн да. Ушуларды кантип бөгөт коесуз? Мен ошону айтып атам. Кантип көзөмөл кыласыз? 1200 кандидат азыр бүт жерде иштеп атат. Мен депутат болот элем деген. Анын 50-60% мүмкүнчүлүгү бардыр. Мүмкүнчүлүгү жогу бир 50-60%, 50% жарымы бар. Биз 600дөн 700дей кандидат бүт Кыргызстандын тегерегинде, Таласта, Нарында, Көлдө, Ошто, Баткенде азыр иш жасап атышат да. Ага барып азыр шайлоонун жыты жок. Аны эмне дейсиз азыр? Барып сен жолго шагыл төкпө же беме кылма. Ал 20 миң сунуш кылса, булар 25 миң сунуш кылса, анда торг эле болуп шайлоо өткөзбөй эле ошол жөн эле өнүккөн өлкө избирательный ошол эле Америкада избирательный участокко чейин, избирательный участканын ичинде болсо подкуп, андан ар жагында кандай болсо бул мыйзамдаштырып коюшкан. Анын да бир эрежелери менен мыйзамдашылган да. А биздики бардакта же подкуп эмес, же мыйзам. Биздики бир түшүнүксүз эмеден бир бул процесс кетип атат. Мындай процесс бир жылуунун өнүгүүнүн процесси. Ошого сиз салым кошуңуз. Талкуулоо. Мен салымымды кошуп атам. Бирок андай эмес. Мен каршымын. Сиз идеалист болгондон кийин мен сатып алууга каршымын. Туруңуздар, мындай кылалы. Сатууга каршымын. А бирок мен болгон турмуштагы тиричиликте болгон нерсени эки стулда бир отура албайсыз. Айнырдын айтканында мына сонун бир чындык бар анткени мына юрист менен саясатчыдан сурайлы. Сиздер калысууну чыкпай турдуңуздар, экөөнү айтсынчы. Бул кишилер жаңы келишти. Булар дагы саясий көз карашын айтат. Муктаж болуп атат. Юрист көз караш, саясий көз караш. Голосту сатып алса анда иш бүттү. Мамлекет вообще сатып ала албайт. Булар сатып ала албайт. Бирок булар сатып ала турган кандидаттарга муктаж издеп атышат. Акча алууларга. Себеби бүгүнкү турмуш ошону буларды муктаж кылып атат. А булар айтып атат жок. Жаңы демилге көрсөтсө, жаңы дем берсе, идеалдуу система менен келебиз, добуш сатпайбыз деп декларировать этсе, жарым Кыргызстан буларга эме беришет. Беришет. Мен я прям вот суздай. Силерден акча алып, буларга добуш беришет. Бир минут азыр мына. Айнур айнын бир нерсесине мен кошулгум келип турат да. Алтынбек мырза жогорку кеңештин депутаты, Бирбол фракциясынын лидери, коопсуздук кеңештин мүчөсү эмеспи? Мейли, бул бийликтин бир бутагынын чоң жетекчиси. Ушул киши отуруп алып, элдин алдында отуруп алып туруп, шайлоодо силер 20 миңден эле алгыла, 1000 сом аз болуп калат, ошондо силердин эмеңер акталат деген сөздүн юридикалык жактан мындай. Сиз бурмалабаңыз. Кандай? Сиз бурмалабаңыз. Тактаңыз. Сиз бурмалабаңыз. Мен бурмалабаңыз. Түз айтайын. Мен жаңылышып калышым мүмкүн. 1000 сомго сата турган болсоңор, 1000 сомго сатылып атат. 1000 сомдон көрө 20 миң сомго саткыла. 1000 доллар эгер муктаж болуп сатып аткан болсоңор, ошону сатып туруп, силер башкага добуш бергиле, силер аларды банкрот кылгыла. Бүгүнкү бир күндө болуп аткан 300 миң мандат, 500 миң деп чыгарып атпайсыңарбы эксперттер? Ошол 3 миллион, 5 миллионго мандат сатып алуу кымбат болуп кетсин. Невыгодно, алар банкрот болсун дагы, анан парламентке акылдуулар, акчасы жоктор, эстүүлөр мындай жигиттер келсин деген таризде какшык боюнча айтылган. Силер отуруп алып бурмалабаңыз. Эми экөөнүн сөзүн калчы, макул. Түшүнбөй атат. Экөөнүн сөзүн калчы.
Да. Жок, айрым адамдар түз да кабыл алышты да эми ошону. Көбүнчө шайлоочулар ким? Түз, Мына директивный. эки кишиге сөз берели. Токтоткулачы чыгып туруп. Токтото албайт. Пятый канал менен чыгып туруп эле токтото албайсыңар да. Канча айтсаңар да. Мына эки кишинин сөзүн калат. Процесс кетип атат, процесс. Кана. Тогда Саясий көз карашта, юридикалык көз карашта. макул азыр Айнур айымдын бир сөзүнө кайтайын. Атаандаштык деген сөзгө, бул маанилүү сөз да. Эми биз азыр өзүбүз кыргыздын ортосунда саясий атаандаштыкты өзүбүз карап атабыз, бирок бир нерсеге көңүлүңөрдү буруп коеюн. Жакында мына Sierra деген кафенин, кофекананын ээси Дональду Американын элчисинен интервью алып атат да. Айтып атат, сиз конкуренциядан коркосузбу деп элчи андан сурап атат. Буяка Starbucks кирип атыптыр, эми Sierra'нын иши өлбөйбү, жабылып калсадан коркпойсузбу десе, ал айтып атат. Мен конкуренциядан такыр коркпойм дейт. Бирок мен Кыргыз Республикасында бир конкуренциядан корком дейт. Кыргыз Республикасында конкурент деп бул душманды карайт экен дейт. Конкурентке душмандай карап, конкурентти добивать этип, өлтүрүп, анын ишмердүүлүгүн, активдүүлүгүн жок кылмайынча, бул ушу конкурентимди токтотмоюнча мен жаным калбайт экен деген бул жерде дух бар экен, ошондой практика бар экен деп Sierra'нын ээси айтты. Бул деген нерсе, бул бизнесмен серьезный нерселерди айтып атат. Бул саясатта деле ошондой болуп атат. Атаандашка атаандаштай карабай, биз душмандай кылып, аны добивать эте тургандай болуп, ошондой аргасыздан болгон үчүн анан бизде эмне үчүн оппозиция жок болуп атат? Ошон үчүн неге оппонент жок болуп атат бизде саясий чөйрөдө? Мына ошон үчүн мени дагы ушул Sierra айткандай, мени дагы өлтүрүп, биротоло саясий аренадан толук кууп чыкпасын деп, анан саясатчылар бардыгын кагазга ороп, мындай жылмалап, мынантип айтканга муктаж болот. Бул нерсе бул бизнесмендин парламентке барганы негизи бул ушундай келип аткан нерсе. Либералдык көз карашпы ошондо? Бул либералдык көз караш эмес болуп атат да. Биз атаандаштык болгондо азыр мына жерде сонун пикирлер айтылып атат, мисалы. Бул ушундай болуш керек саясатчы. Пикирлер айтылыш керек, талашыш керек. Конкуренция дагы ошондой болуш керек. Бирок жанар кече айтып атпайбы ошон үчүн, жигитче күрөшпөйлү деп атпайбы ошон үчүн. Силер шайлоого мынанча калганда эле 40 000 кишини алып келип туруп, азыр айталы бир 2-3 партия ошо 40 000ди бөлүп ала турган болсо, элестетиңиз, 20 000 бир партиянын чөнтөгүндө бүгүн добушу бар дегенди бизди чочулатып атат да, мисалы. Ушул сиз айткан партия бизге феномен болгон. Анан ушундай болуп атса, анан биз мыйзамда бар экен эле деп калып атпайбыз. Бул жерде мынандай. Мыйзам биз адам баласыбыз, туурабы? Адам баласы мыйзамга кызмат кылбаш керек. Мыйзам адам баласын бакытка алып келе турган инструмент бул. Биз жашоодо башаламан болуп кетпейли, кайгыга батпайлы, бактылуу жашайлы деп биз эрежелерди кабыл алабыз. Японияда мисалы жол эрежеси делген менен сплошной 2 сызык бар. Эгер эч кимге тоскоол болбосоң, машинелер ошо сплошнойду тебелеп артка деле буруп кете берет. Полиция көрүп турса дагы андайды көзүн жумуп коет. Себеби дегенде бул мыйзам негизи адам баласы үчүн болуш керек. Бирок мыйзамды колдонуп алып биз адам баласын кыйнап, адам баласын башка чаап, камап, ошону штрафка салып, мындай кылбашыбыз керек да. Ошон үчүн алар карап турат. Эч кимге тоскоол жокпу? Мисалы бул баягы час пик эмеспи? Машина буруп атабы? Полиция эч нерсе кылбайт. Бул деген нерсе бул биз баардык нерсени эле аңдып турбайбы, наоборот. Биз кайра ошону аңдып, кайра ушу баса каласың. Ушул азыр адашса экен. Мына деген практика бизге мисалы ошондон келип атат. Ошого биз айтып атабыз. Туруктуу мыйзам принцибин киргизели. Жок эле дегенде бир ошол сен айылдан көчүп келсең, шаардын эрежелерин билип, шаарга салым кошо турган адам болуш үчүн сен жок дегенде принцип оседлости бир жарым жылдай жашап, ошол жерге кичине салык төлөп, кичине ошол жердин жашоосуна аралашкандан кийин анан ошол шаардын тагдыр чечимине сен салым кошкудай укук аласың дегендей мыйзамды идеалисттер дайым жеңишет. Биринчи ошон үчүн 6 ай деп айтып идеалист, ему никто не верил. Поэтому всегда Жомарт мырза жана эмеге көз карашты бүтүрүп коюңчу, анан кийин кыскачараак. Ал боюнча да өзүм оюмду айтып коеюн. Бул жерден эми биринчиден биз баардыгыбыз макул болдук окшойт. Бул мыйзам инструмент, курал эле болуп атат да баардык жердечи. Анан Алтынбек байке менен деле эжекем экөө тең эле
бир эле көйгөйдүн үстүндө, бирок эки толкунда болгондой эле сезилип атат. Себеби көз караш эки башка, көз караш эки башка деле эмес, бир эле багытта, бирок тараптан карайбыз да. эки толкунда кетип аткандай да. Себеби Алтынбек байкени мен мисалы саясатчы катары көрөм да. Анан баягы айтылып аткан сөздөрдүн баардыгы бул баягы саясий өңүттөгү сөздөр да. какшык деп ойлойсуз, Мен жеке өзүм какшык катары эле кабыл алдым. Себеби ал жерден ошондой эле айтылып атат да. Берден баягы саясаттын үстүндө болуп аткан саясий чакырык, саясий сөз, саясий талкуу сыяктуу жаратылып атат да. Айжекем айткандыкы так мыйзамдык көз караштан болуп атат да. Мыйзамдын түздөн түз. Бул жерден баягы биз саясий бир иш-чараны талкуулап атабыз да алдыга келатканча. Анан саясий иш-чарага келатканда бул мыйзамдын өзү нары бурмалап, бери бурмалап, мен оюмча баягы туруктуулук мыйзамды алып келүү деле бул өтө оор болот да. Бул себеби негизги баягы адам укуктарына каршы келген нерсе. Ошондуктан бирок КЛДП партиясын деле туура түшүнүп атам. Себеби бул кишилер саясатка аттанып, саясий күч топтойбуз деп аттанып аткандан кийин буга чейин калыптанып калган саясий оюндун эрежелери бар да. Булар ошол жерге кирүүнүн алдындагы тоскоолдуктарга келип такалып туруп, анан кийин аргасыздан баягындай сунуштап аткан бир эрежелер болуп атат да. Булардыкы себеби булар өздөрү ойлогондой саясий аттандаштык менен чыгып ортого келе турган болсо оор болуп калганын сезип атат. Себеби бул мурунтан калыптанып калган бир саясий оюндун эрежелери бар да. Аны менен үстүнөн иштегендер бар, такталып, такшалып калгандар бар. Ага келгенде жаңы күчтөргө чын эле тоскоолдук жаратат да. Мен ушун үчүн айтпайм, ошол мурда калыптанып калган саясий оюнду сындырыш керек да. Биз сындырбасак бүгүнкүдөй парламент кайра келет деп атабыз, туурабы? Ошон үчүн сиз сындырабыз деп баратасыңар, туурабы? Силер барабыздар. Эгерде сындырганга мен кызыктырмын. Бүгүнкү болуп аткан биздин мамлекетибизде кандай бүгүнкү буну одар эле башкадан жасаш керек да. Бүт нерсени ыргытып туруп эле. Ага мен көбүрөөк кызыктырам. Бирок менин колуман келбей атат да. Мендей түшүнүктөгү парламенттеги депутаттар же бийлик эмедегилер аз болот. Мына сиздерге айтып берейин. 9 жолу конституция өзгөрүп, референдум 9 жолу өзгөрдү. 9 жолу өзгөргөндө дайыма конституция элдин жыргалчылыгы үчүн эмес, жеңилдетүү эмес, дайыма өзүнүн күчүн, мускулдарын күчтөтүү үчүн гайканы бурап күчтөнүп келет. Күчтөнүш үчүн өзгөрүп келет атпайбы? Бул дагы ар бир этаптагы ошол президенттердин тушунда, ошол күчтүү гайканы бураш үчүн юристтердин акылы менен болуп келет. Ошол эле тегеректеги. Бүгүнкү күндө ошодон биз чыгабыз. Биз качан булардын багытындагыдай либераль жеңил, эрежелер жеңил, адамдардын кыймылына жеңил болгон мыйзамдар менен жеңилдеткенде гана биз өнүгөбүз. Биз аз үстөкө босток менен жана болотодон чыга албай турабыз бүгүнкү күндө. Сиз да либералсызбы? Либерал, мен көз карашым либерал. Биригип алсаңыздар болбойбу анда? Неге чачырап? Либералдар убактысы келгенде биригет, парламентке кирип көз караштар деле биригише берет. Ал маселе жок. Ал көз караш. Азыр идея менен, баалуулуктар менен бириге турган заман келди азырчы. Азыркы баягы үстүмдүктө мындай басымдык менен большое сопротивление вызывает, большое давление вызывает сопротивление деген ушундай болуп калды да. Алтынбек мырза, мен мына мисал келтирип коеюн да. Азыр көп мындай хайп деп коелу, азыр модный слово сөз болуп атпайбы? Демилге депутаттардын санын азайтыш керек деп. Ушундай бүт элге жагымдуу нерсе болуп атат сөз, 35ке чейин түшүрөлү дейт. Ошонун алкагында ушул демилге чыкса, бүт биздин шайлоочулар колдойт. Ортосунда барып алып супер президентский системаны кошуп коюшка мүмкүнчүлүгү бар. Ошондуктан депутаттар наоборот күчтүү болуш керек. Эгерде сен негизи мамлекетти сактайын десең, туруктуу өзүңдүн саясий көз карашында турсаң, эч ким баса албайт. Колу бутуңду байласаң дагы, мына азыр байлайм деп турган кишилер
эмне каякта азыр? Сиз айтканга мен макулмун да, туура айтып атасыз. Депутаттардын санын азайткан бул көпчүлүккө жагат. Азайтса негизинен жаман эмес, жакшы деген түшүнүктө элемин. Бирок ошону шултоо менен эртеге референдум өзгөрткөн турат. Кечеги акыркы өзгөрткөндө жанагы конституцияда жанагы норма кирип калыптыр. Биз ошону өзгөртүшүбүз керек. Аял менен аял үйлөнсө болот экен, эркек менен эркек үйлөнсө болот экен. Ошондой темаларды ошолорду алып салабыз деп туруп, ошол менен кече күчтөнтүш үчүн азыр дагы жок, кечирип койсуз. Канча депутаттар жыргап эле макул деп өзүңөр бербедиңерби ошол макулдукту? Бербей койсоңор анда ошондо эле жеңип эме кылып. Референдумга сиз да бар макул берип, жок, мен бергенсиз да. Сиз дагы ошолордун арасында болгонсуз. Жок, кечирип коесуз. Элдин көпчүлүгү именно көпчүлүк эмес. 36% ошол жергиликтүү шайлоо менен референдум өткөндө ошондо мындай кыстырма кылып эле өткөзүп коюшту. Эгерде жергиликтүү жеңишинен бектелип келатат. Эртеге дагы ушул призив менен жок, кечирип коесуз. Ошол референдум өзгөртүлүүгө киргизүү үчүн парламентте канча талкуу болду? Анан канча депутаттар добуш берди? Жок, ошондо макул болуп баарыңар сыңып калбадыңар беле? Ошондо катуураак өзүңөрдүн позицияңарды кармасаңар жана эч нерсе болбойт эле. Саясатчылардын, депутаттардын парламенттик саясий көз карашы. Ошол 7-этажга очередь болуп лидерлер турбады беле? Турган эмес. Жок, эми сиз алардын катарына мени кошпоңуз. Жок, эми мен ал катарда жокмун. Мен ага инициатор да болгон эмесмин. Саналуу лидер, 6 лидердин арасында бир лидерди көргөн жокмун. Калгандарын баарын көрдүм. Биз серепчи болуп могу жогорку кеңешке мен баа бергенде сиздер кандай билбейм, бирок мен жалпылап караганда бир эми 10%га дагы жетпеген эле, 10%га жетпеген эле кичине бир сөз сүйлөгөндөр болбосо, жогорку кеңештин өзүндө бир 90% эле депутат бул жөн эле ээрчиме депутаттар да. Ошонун ичинде бир 5-6 эле өз позициясы болбосо, калганын баардыгы. Ошон үчүн мен мисалы өзүмдүн жеке позициямда жалпы жогорку кеңешке баа бергенде баягылар жөн эле ээрчимелер да, алар жөн эле колдонуп жүрөт. Анын арасында чыкса ошол бир 10% да, мындай чыгып айтып бир өзүнүн жеке позициялары менен болгондор эле болсо. Тоже хайповый. Так между нами говорят. Саясий позиция парламентте жок болуп атат да. Саясий позиция бизде жок. Мына ошонун кесепетинен бүгүн мисалга бийлик каяка бурса, депутаттын баардыгы хоп майлдуу эле шеф айтып атат деп эле бар добуш бере беришет да. Ушул системаны дагы биз сындырышыбыз керек. Туура, анан кийин күнөөлөгөндө ким күнөөлүү? Бийликти ким? Жок, бийлик деп кимди айтат? Көбүнчө президент айтат көбү. Туурабы? А президенттин өкүлү отурат парламентте. Баарын бүт лидерлердин арасында чыгып ушундай демилгени колдогула десе, түшүнүп-түшүнбөй өзүнүн маанисин колдой беришет. Анткени бул негизи бир команда болуп атпайбы? Анан кийин эле кечирип коесуз. Анан кийин эле ким күнөөлүү? Барып ГРСтин кече председатели кетти ГРСтин, туурабы? Ал мыйзамды аткара турган киши. Ортодо оператору, может быть, өзүнүн паспортуна 500 адамды прописка алды. Анан кийин дагы жакшы моралдуу эмеси бар экен. Мен баа берет элем да. Негизи мен жактырбайт элем ГРСтин эмеси болуп келгенде. Өзүнө жоопкерчилик алды да кетти. Кетирдиби? Жок, эми ушул ыкмалар болгондон кийин ал боюнча кеткен жок. ГРСтин маселеси башка, ал өкмөттүн парламентте вообще тиешеси жок. Бул жерде бул жакка эми ошону кошуппу же башка иши кылып просто кеткени. Дагы бир суроо кеткени дагы жакшы бир эме түрөштү да. Эме бул менче ушул үйдө отургандардын баары либералдык көз караштагы адамдар окшоп калдык да, демократиялык формада. Анан Достоевскийдин айтканы бар экен, Сейтек мырза. Россияны коммунисттер же башкалар эмес, либералдар талкалап жоготот депчи. Анан эле Горбачев ашынган либералист келип талкалап жоготуптур. Акаев да башында либералист болгон, көз карашта болгон. Ал дагы бир топ неме кылды да. Анан Европадагы ушул либералисттерден көрүп качып, азыр алар дагы жанакыл эмелерге баратышат да. Авторитардык же болсо диний формадагы партиялар, же болбосо улутчулдук формада. Бизге либералдык форма жарашабы, жарашпайбы? Жарашат. Мына сизге айтып берейин, мына. Ушул суроону эбак эле беришиңиз керек эле да. Мына соп-сонун. Убакыт аз калды. Кыскача айтайын. Кыска айтайын.
Мына көз чабытыбызды чоңураак ачалы. Биз орустун телевидениясын көрбөй, мына мен Японияда 12 жыл жашап келген Япониядан баштайлы. 65 жылдан бери ЖЛДП деген партия, Жапан либерал демократиялык партиясы бийликте турат. 65 жыл, билип атасызбы? Мына сиз Honda Fit минип жүрөсүзбү, же Honda Odyssey минип жүрөсүзбү, же Toyota Land Cruiser'бы, Lexus'бу, Honda CR-бы, жалаң ушунун баары либерал демократия жараткан ошонун мөмөсү бүгүн. Мына баардыгычы. Эми мейли, бул алыс дейли, ошол жерде ошо салты, дини, Японияда христиандар 1% түзбөйт. Өзүнүн дини, өзүнүн дүйнө таанымы бүт сакталып калды. Бүт салты, кимоносу, аял жапон тилинде аялым дегенди аялым деп да айтпайт. Үйүм ичиндеги немем деп айтат. Жапон тилиндечи. Бирок бул дискриминация деп ойлошуңуз керек. Бирок анткени менен салт сакталып калды. Баары эле айтып атат. Мен үйүм ичимдеги тамак кылып кой деле, тамак жеп кетпейсиң деп айтат. Мен аялым деп айтпайт, көрдүңүзбү? Бул биринчиси. Либерал демократия менен салт айкалышып атат. Эми Канадага барып көрүңүз. Азамат Трюдо 2015 жылы КЛП деген партия менен Канада либералдык партия менен бийликке келип 5 жылдан бери турат. Анан эми мына кошунаны караңыз, Өзбекстан. Буларда УЗЛДП, Өзбек либерал демократиялык партиясы бийликке келип, бүгүн Өзбекстан 6% менен өсүп атат. Эми мынаны караңыз. Либерал демократиялык партия деп эле койсок. Өзбекстан 6% менен өнүгүп атат. Кытай 5,7-ге түштү. Мындан ары Кытай өсөт. Борбор Азиянын жаңы Кытай пайда болуп атат. Өзбекстан деген. Ушуну мына УЗЛДП, Өзбек либерал демократиялык партиясы мына көтөрүп атат. Бул эң сонун ылайык келген система бизге. Бизге кандай модель туура келет? Мен түшүнүк боюнча айтып бербейинби? Мына Европаны кое туралы, Американы коет. Азия бизге жакын, Азия өлкөлөрүн карайт. Малайзия, Сингапур, Южный Корея, Япония, Индонезия карагыла. Европаны жабыштырбай эле койгула. Кандай модельде өнүгүп атат? Өнүгүшүп атат. Жакшы. Азияны өзүбүзгө жакындай карайлы. Анан кийин биз мына президенттик башкаруу менен өнүккөндөр да өлкөлөр жок эмес, дүйнөдө бар. Монархия менен арабский страна. Мисалы үчүн Казак менен Россияга салыштырайлы биз өзүбүздү. Ресурсы, Россиянын ресурсы дүйнөдө эң көп. Нефтиси бар, газы бар, башка ресурстарын айтпайлы. Казактын ресурсун айтайлы. Элин бага. Bir жылда 80 миллион тонна нефти добывает Казак. Биз Кыргызстан bir жылда 1 миллион тонна нефтини биз потребляем. Болгону. 80 жылдыгыбызды казактар чыгарып койду. Биздин Кыргызстанда эмне бар? Бизди локомотив болуп экономиканы сүдүрөп кете турган. Деңизге выходубуз жок. Жолдорубуз тупик, железный дорога жок. Авиажолубуз черный списокта. Нефтибиз жок, көгүлтүр газыбыз жок. Локомотив боло турган эчтеке жок. Алтыныбыз, мактанган алтыныбыз дүйнөдө рейтингде 50-нчи местеде турат. То есть бизде эмне бар? Бизде ресурсубуз жалаң гана эл. Адам ресурсу. Адамдарга биз эркиндик беришибиз керек. Адамдар 5 мүнөттө бар паспортун алыш керек, кагазын үйүндө туруп жасаш керек. Цифровизация бүт ушуга эркиндикке кетиш керек. Бул либерализм. Качан мамлекет бизнеске аралашпай бүт услуганы элге бергенде, ошондо эл өзүн багат. Кайсыл өлкөдө көрүп атасыңар, өнүккөн өлкөлөрдө мусордон элдер байып, фирмалар. Биздин мусор бүгүнкү күндө мына шаарыбызда мусор дотацияда отурат. Мэрия дотацияда мусорду каржылап атат. Элдер мусордон акча кылып, мамлекетке салык төгүп, жумуш ордуларын түзүтөт. Ошол эле автобус кечеги мына мэриянын автобусу сатып алат. Автобус сатып алгандан кийин акча мэриядан акча кетип атат. Аны содержательский гаражды карамай, аккумулятор алмаш. То есть мэриянын чөтөгүнөн кетип атат. Аны частныйларга бериш керек. Линияларды бериш, аутсорсинг бүт ушундай нерсе. Бул либерализм. Бул жакшы түшүнүк менен айткан. Бүт нерсени мамлекет не должен лезть в бизнес. Мамлекет только коопсуздукту караш керек, токтоп тургум. Коопсуздукту караш керек, граница, ички коопсуздук, сырткы коопсуздук, анан социальный муктаждыктары барларды караш керек. Салыктын эсебинен, салыкты жеңил кылыш керек. Мына ушул либерализм болот. Бул либералдык экономика, либеральный эркин экономика. Либералдык саясат деген бар да. Сиз ошол обещаниялар менен парламентке келгенсиз.
если что. Вот ошондой обещание менен келген. Сиз 5 жыл отурдуңуз. 5 жыл отурдум. Токтоп туруң. Анан кийин кана ошону Кечирип коеюн, жооп берейин. Мен парламентте 10% депутатым бар, 12 депутатым бар. 12 коалицияда менин бир сунушум өткөн жок бүгүнкү күнгө чейин. Бир сунушум өткөн жок. Бир министрим бар. Мен эчтекеге мен колуман. Качан коалиция жанагындай биригүү же комитеттерде жакшы отурасыз, замдарыңыз бар, председатель комитет. Жок, аны айта берсеңиз деле болот. Биздин реалдуулук Надо эту реальность просто менять. Если вы не будете менять, тогда зачем вы там сидите? 1 минут убакыт калды, атасын көрө жетишпей калдык. Европа либералдык саясий көз караштан тип жана сырттан келген жана качкындардан тажап азыр ошо качып атышат да. Европадан чыгалы деп атышат. Либералдык формада мына качкындар анда мына бизге ушундай качкындар келип алды анан сизге суроо. Либералист келип алды. Туруп туруңуз, мына качкындар либерал эмес, кайсы өлкөгө барып башпанеге алып атат? Айтып бериңизчи. Европада көбүнчө. Европада ошо либералдык коомго ошол жактан башпенек түсүрүп атпайбы? Азыр ошолор кайра Европанын мамлекети ошо качып атат. Мына бизге бир араб келдиби качып? Мына бизге Өзбекстанга бир араб келдиби? Айтсаңыз эми. Сиз либерал болгондон кийин сиз идеалист болушуңуз керек. Только идеалисты могут двинуть. И поэтому вы говорите, когда реально спуститесь на землю, а вы хотите идти в парламент, вы знаете, вы половину интеллектуального населения теряете как электорат. Мы же вас верим как в идеалистов. Вот булар не справились, значит, а сверху реалдуу. Андан кийин 5 жылдан кийин сиз келип парламентте сиз дагы ушундай добуш сатып алгыла деп отырасыз. Бир саат эле өзү убакыт жетпей калат экен. Это вообще неправильно. Кечирип коюңуздар, убактыбыз биздики соңуна чыгып калды. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчү. Биз кийинкиде көрүшкөнчө аман болуңуздар.